Согуш. Кылымдар бою келе жаткан эң жийиркеничтүү жана каргышталган бир цивилизациялык куулуш. Бул ыкма канчалык майнапсыз экендигин билсе да, адамзат ар дайым согушуудан баш тарта албай келет. Тескерисинче, согушту идеалдаштырып, аны жалгыз гана чара катары көрсөтүүнү каалаган топтор ар бир доорлордо пайда болгон. Бүгүн биз сиздер менен согуштук аракеттерди майрамдоо, анын кээ бир элементтери, алардын тарыхы жөнүндө кеп кылабыз. Роликтин башында биздин максатыбыз кайсыл бир майрамга каршы чыгуу же аны жок кылуунун талабы эмес. А балким түшүнүк аркылуу кээ бир акыйкаттарды мусулман коомчулугуна жеткизүү экендигин белгилеп кетмекчибиз. Ар бир тараптын чындыгы бар, бирок акыйкат бирөө гана эмеспи? Чындык деп билген нерсебизди акыйкатка жакындаштыруу бул биздин негизги максатыбыз. Ар бир адам баласы жашоосундагы белгилүү бир күндөрдү белгилейт. Мисалы, үйлөнгөн күнү, түң перзенти төрөлгөн же алгач жогорку окуу жайга өткөн күнү. Албетте, кайгылуу күндөрдү да унутта калтырбайт. Мисалы, ата-энеси же бир туугандарынын каза болгон күнү, кырсыктаган, окуудан өтпөй калган, ажырашкан күнү. Бирок бир да акыл эстүү адам кайгылуу күндөрдү майрам даражасына чыгарбайт. Жакын тууганын жоготсо, мусулманча эскерип, Куран окуп, анын атынан сооп иштерди кылууга аракет кылат. Кайсыл бир жагымсыз окуяны тескерисинче батыраак эстен чыгарып, дал ошол нерседен сабак алып, келечекте ошол жаза басуудан уулак болгонго аракет жасайт. 14000. Ооба. Адамзат тарыхында дал ушунча согуш болуп өткөн деп билдирет илимпоздор. Жалпы жондон кандуу согуштардын натыйжасында 3,5 миллиард адам каза болгон. Ар бир согуштун аягында бир тарап жеңип, экинчи тарап жеңилген. Демек тарыхта 14000 жеңиш күнү менен биргеликте эле 14000 жеңилүү күнү бар. Бирок жеңиш күнү деп айтуу канчалык логикага туура келет? Ойлонуп көрөлү. Негиз эле адамзат бири-бири менен согушканда жалгыз гана шайтан жеңип, ар дайым адамдар жеңилет. Анткени көпчүлүк согуштар адамзаттын ач көздүгү, көрө албастыгы, экономикалык жана саясий кызыкчылыгы, бирөөнүн үстүнөн үстөмдүк кылуу ниетинин айынан орун алат. 20-чы кылым адамзат тарыхында эң кандуу ири согуштарга бай бир доор болгон. Алардын себеби боюнча кененирээк кийинки чыгарылыштарда кеп кылабыз. Биринчи дүйнөлүк согушта 25 миллион адам бул жалган дүйнө менен кош айтышып, ири мамлекеттер адамдардын өлүгүнүн үстүндө өз саясий системасын курган. Арадан көп өтпөй 20 жылдан кийин экинчи дүйнөлүк согуштун оту тутанган. Анын натыйжасында 70 миллион адам каза тапты. Сан эсеби жок адамдар жер которду. Миллиондогон аялдар жесирге, андан көп жаш балдар жетимге айланды. СССРдин курамында биздин өлкөдөн да 363000 аскер аттанып, алардын 1/3 кайтпай калган. 100000 деген кыргыз жоокерлери майып болсо, 10000 дегендери дайынсыз жоголду. Албетте биз окуган тарыхта муну улуу ата мекендик согуш деп атап келишет. Бирок кайсыл ата мекен үчүн күрөшүп, кайсыл журт үчүн жанын берди деген суроо жаралат. Дал ошол ата мекен деп үркүндө миллиондогон кыргыздарды кырып, көп өтпөй ачарчылык менен кыйнаган түзүмбү? Же болбосо репрессия машинеси аркылуу миңдеген кыргыздын чыгандарын бир күндө атып жок кылган совет режими үчүнбү? Албетте, азырынча мунун жообу белгисиз. Бирок келечекте акты ак, караны кара дей турган жаш тарыхчылар бул маселеге чекит коет деген ишеничтебиз. Дал ошол согуштун жеңиш күнү катары белгиленген 9 май жылдан жылга логикалык маанисин жоготуп бараткандай. Анткени согуш эмес, согушту көргөн ардагерлердин саны суюлуп баратат. Ар бир согушка бирден күн ажыратып, баарын майрамдай берсек, анда календарда жумуш күн калабы? Ак падыша учурундагы Орус империясы 1812-1816 жылдагы Наполеонго каршы согуштагы жеңишинин 100 жылдыгын 1912 жылы майрамдаган. Ал салтанаттуу аземде Николай II акыркы ардагерлерди сыйлаган соң бул күн майрам күндөрүнүн катарынан жок болгон. Эгер согуштун жыйынтыгын майрамдоо ушунчалык эле маанилүү болсо, анда эмнеге биринчи дүйнөлүк согушта курман болгондорду да эскербейбиз? Же алар адам эмеспи? Кыргыздардын согушта курман болгондорун да эскербейбиз? Же алар адам эмеспи? Кыргыздардын тарыхында бир топ согуштар орун алган. Ал күндөрдү эмнеге билбейбиз? Манас атабыз Бейжинди чапкан күндү, же болбосо Курманбектин калмактарга каршы казатын белгилесек жарашпайбы?
Müslüman balası Katarı Badır Uhud soğuşunu, je en keminde Kudus'tu kaytarıp alğan Salahuddin Ayubi'din irdigin eskirsek bolboy bu. Öz ata babalarıbızga koş standarttuuluk menen mamile kılgan jokpuz bu. Emne üçün bütkül adamzat bir soğuştu eskerip, ekincisine köngül koş mamile jasaydı. Biz öz soğuştarıbızdagı jeñişterdi mayramdamak tursun, ata babalarıbız kaysıl soğuşta kimdi jeñgenin da bilbey kelebiz. Albette, ölgön ata babalardı eskerüü jakşı nerse. Бирок мунун арты менен согуштук культ, ашкере идеалдаштыруу, согушту романтика катары көрсөтүү аракеттери күчөп бараткан сыйт. Адам баласынын психологиясы өз ата-бабаларын ыйыкташтырууга жакын. Эгерде рационалдуу ой жүгүртүп, бир нерсеге сын көз караш менен карабасак, анда бара-бара сый урматыбыз таазим этүүдөн кийин ыйыкташтыруу жана башка бир формага өтүп кетүүсү толук ыктымал. Жада калса чыныгы мусулман өтмүштөн сабак алып, бирок жаркын келечек үчүн жашоосу зарыл. Тарыхта болуп өткөн окуя менен калып кетпеши керек. Жеңиш күнү ошол жеңиштин жыйынтыгы менен майрамдалышы керек. Куру намыс менен эле көкүрөк кага өргөн жарабайт. Жеңиш эле жеңиш деп, согушту жеңген биз эмнеге жеттик да, жеңилген Германия менен Жапониянын абалын карап көрүңүз. Алар технологиялар менен сыймыктанып жатса, биз дагы деле 80 жылдан бери эски окуяларды майрамдоо менен уарабыз. Негизи согушта жеңген жана жеңилген тарап болбойт. Согуштан сабак алып, өнүк алган өлкөлөр чыныгы жеңүүчү болуп эсептелинет. Муну менен биз согуш ардагерлеринин кылган мээнетин жокко чыгарууну каалабайбыз. Тескерисинче, аларга таазим этебиз, бирок кээ бир акыйкаттарды да элибизге жеткирүүнү милдет катары билебиз. Ошончолук эле эскерүүнү кааласак, миллиондогон сом акчаларды кайдагы бир пайдасыз маарекелерге чачкандын ордуна, дал ошол ардагерлердин калган өмүрүн бакубат улануусун камсыз кылганыбыз дурус болмок. Эң кооптуусу, акыл эси толук жетиле элек тез тиер балдарыбызда согушка карата романтикалуу сезимдерди пайда кылуу катачылыгы орун алып жатат. Аларга мылтык карматып, согуштук кийимдерди кийгизип, согуш ырларын ырдатып жана бийлетип жатабыз. Согушка карата жек көрүү эмес, аны сүйүү, эңсүү, аны даңазалоо сезими пайда болгондой. Анчалык эле тарыхты бекем кармаган эл болсок, эмне үчүн үркүн темасын эскербейбиз дагы? 9-май согушун эскерүү милдеттендирилген деп ойлоп көрдүңүзбү? Эмнеге ачарчылык, репрессия боюнча ооз ачууга болбойт дагы? Георгий тасмасын тагынууга, өлбөс полктун жүрүшүнө катышууга жана өчпөс отко таазим этүүгө кенен жол берилген. Согушту даңазалоо катарындагы бир нерсени айта кетели. Соңку жылдары көптөгөн жарандарыбыз унаалардын артына орусча эч нерсе унутулбайт, эч ким унутулбайт. Кайталаганга кудуретибиз жетет деп жазып алып жүрүшөт. Чын-чынына келсек, дал ошол жарандар экинчи дүйнөлүк согуш менен улуу ата мекендик согушту ажырата албайт. Рейхстагга ким туу сайган десең көп ойлонуп калышы ыктымал. Ал эми согушту кайталагандан Кудайым өзү сактаган болсун. Тобо келтирип жашаш керек. Өмүрүндө аскердик форманы кийбеген, колуна курал кармап көрбөгөн, көз алдында адамдын жан берүүсүнө күбө болбогон куру патриот боло берүү оңой нерсе. Чыныгы согуш келгенде ошолордун канчасы мекен коргоого даяр экендигин сынай турчу күндөн жараткан Кудай өзү сактасын. Акыркы жылдары 9-май күнү Бессмертный полк, Өлбөс полк акциясы катуу күч алды. Бирок бул да жаңы пайда болгон жөрөлгө эмес. Түбү мусулмандарга тиешеси жок жана християнчылыктан алынган бир адат. Тарыхта көпчүлүк билгендей эле 11-чи кылымдан бери мусулмандарга каршы бир топ жолу европалык падышалар тарабынан крестүүлөрдүн жортуулу уюштурулуп, ири согуштук аракеттер орун алган. Дал ошол крестүү жортуулдардын тынч мезгилде өткөзүлгөн варианты катарында православ христиандар куралдын ордуна колдоруна крест жана иконаларды көтөрүп, крестный ход, башкача айтканда крестүү жүрүшкө чыгышкан. Совет бийлигинин орношу менен бул християнчылык адатынын диний элементтери жок кылынып, жаңыча бир формага өткөн. Ага ылайык жыл сайын белгилүү бир майрамдарда ушул эле көрүнүш коммунизмдин жана атеизмдин ана башчыларынын сүрөттөрүн көтөрүү салтына өзгөргөн. Жыйынтыгында христиан дини ыйык деп эсептеген адамдардын сүрөттөрүнүн ордуна эми адамдар Сталин, Маркс, Энгелс жана Лениндин сүрөтүн көтөрө баштайт. Эгемендүүлүк алган соң бул коммунисттик адат жок болду. Бирок Орусияда православ динчилдер мурунку крестүү жүрүштөрдү жандантты. Ал эми 2012 жылдан тарта аларга согушта өлгөн чоң аталарынын сүрөтүн көтөрүп чыккан адамдар кошулуп, кийинчерээк Өлбөс полк деп аталган бир иш чарага айланып кетти.
Аталган иш-чаралар КМШ өлкөлөрүнө кенен тарап, жыл сайын 100 миң деген адамдардын катышуусу менен орун алып жатат. Бирок ишенчек жана ээрчиме мусулман катмары бул жөрөлгөнүн түпкү тамыры христиан дининин бир диний жөрөлгөсү экендигин билбейт. Бир тарабынан бессмертный полк же болбосо өлбөс полк деп атаганы өзү чоң ката. Анткени бул ааламда жараткан Аллахтан башка бардык нерсе убактылуу, утурумдуу жана өлүм менен чектелген. Түбөлүк тирүүлүктүн ээси жалгыз гана жараткан Аллах болуп эсептелинет. Бул иш-чара кыргызчага түз которулуп, ого бетер логикасын жоготкон. Абалким өлбөс эмес, унутулгус полк десе дагы да максатка ылайык болмок. Түпкү максатын жана тарыхын билбей туруп, биздин да коомчулук бул иш-чараны туураганы жылмаюу менен биргеликте капалануууну да жаратат. Беш убак намаз окуп, оозунан Алланын атын түшүрбөгөн байкуш чоң аталарыбыз христиандарды туурап чыккан урпактарын көрүп, жаткан көрүндө бир сыйра оодарылып алса керек. Буга кошумча, кээ бир учурларда өз өлкөбүздө Орусиянын желегин жана Сталиндин сүрөтүн көтөргөн кыргыздарга да таң каласың. Ушул эле учурда коңшу Өзбекстан көптөгөн жылдардан бери түрдүү шылтоолорду себеп кылып, бул иш-чарага тыюу салган жана автоунааларга атайын согуштук белгилерди чаптаганга чектөө киргизген. Өзбекстандын Милли тиктиклениш партиясынын жетекчиси Алишер Кадыров бул боюнча мындай пикирин билдирген. Өлбөс полк жүрүшү Советтер Союзунун агитациясы катары эсептелинет. Биз мындай иш-чараларга каршыбыз. Ата-бабаларыбыз фашизм идеясына каршы күрөшкөн. Албетте, биз аларды эстеп жана эскерип турушубуз керек. Бирок, сөзсүз эле алардын сүрөтүн колго алып, шаар ичинде жүрүү шарт эмес. Мусулман катары Куран окуп, аларга дуа кылуубуз кажет. Тажик бийлиги да 2015 жылы Өлбөс полктун ишмердүүлүгүн диний көз караштан улам тыйган. Жада калса, Белорус өкмөтү да көптөгөн жылдар бою бул иш-чарага уруксат берген эмес. Аталган иш-чараларга АКШ, Европа өлкөлөрүндө да түрдүү саясий негиз менен тыюу салынып жатат. Өткөн жылы Казакстандын Актау шаарында Өлбөс полктун жүрүшүнө тыюу салынды. Биздин өлкөдө болсо бул иш-чарага тыюу салынбаса да, Z символу бар аскердик кийимди кийип чыгууга чектөө киргизилген. Ошондой эле былтыр Кыргызстан жана Казакстан Республикасында 9 майга карата атайын аскердик парад болбой турганы маалым болгон. Эгер чыныгы өлбөс эмес, унутулгус полк болсо, анын сап башында үркүн жана 1937 жылкы репрессиядан каза болгон кыргыздардын басмачы деп атаган ата-бабаларыбыздын сүрөтү болушу керек. Ата-бабаларыбыз экинчи дүйнөлүк согушка келечекте атым чыксын же сүрөтүмдү көтөрүп чыксын деген ниетте эмес, жалгыз гана жараткандын ыраазылыгы үчүн гана согушканын эстен чыгарбайлы. Алардын эрдиги менен учурда сыймыктанып эле жүрө бербестен, алардын эрдигине жараша эрдик кылып, өз улутубузду, динибизди, маданиятыбызды, тарыхыбызды терең изилдеп, аны аздектеп жашаганды үйрөнөлү. 500 сомго жасалган сүрөттү көтөрүп, кийин аны таштандыга ыргыткандын ордуна, колунда жок бир үйбүлөгө 500 сомдук тамак аш алып барып, чоң атама дуа кылып коюңуз дегенибиз кыргызчылыкка да, мусулманчылыкка да дал келген бир саамалык болмок. Андан башка жеңиш күнүнүн символуна айланган Георгий тасмасынын тарыхында көбү биле бербесе керек. 1768-1774 жылкы орустар менен Осмон империясынын ортосундагы согушта Ханыша Екатерина тарабынан крест формасындагы ыйык Георгий ордени кабыл алынат. Тасмадагы кара түс түтүндү, ал эми кызгыл сары түс алооленген оттун символун чагылдырат. Башкача айтканда, орус аскерлери барган жерин от менен кара түтүн каптаганын билдирген. Ак падыша доорунда Орто Азиянын элдеринин көтөрүлүшүн мыкаачылык менен баскандыгы үчүн көптөгөн орус офицерлери бул орден менен сыйланган. 1916 жылкы үркүн окуясында миңдеген адамдарды өлтүргөн орус аскерлери дал ушул тасма байланган орденге ээ болгон. Курманжандатка энебизди оор абалга такаган генерал Скобелевтин көкүрөгүнүн да бул тасманы көрө аласыз. Бир учурда Георгий тасмасын кийип, кыргызды кырган баскынчылардын белгисин көкүрөккө тагып алып сыймыктануу эң азында маңкурчулукка тетейиш. Жалпы жонунан дал ушул тасманы түрк тектүү мусулмандар менен согушуп, Кырымды багындыруу, Чеченстан жана Дагестан көтөрүлүштөрүн басуу, Батыш Кавказдарды колонизациялоо, Орто Азияны, Хиваны, Коконду багындыруу, Көкдөбөнү алуу, Кавказдагы кызматы үчүн жана Кавказды толук багындырууга катышкан орус аскерлерине берилчү. Буга кошумча басып алган жерлерде христиан динин активдүү тараткан кечилдерге жана диний кызматкерлерге да берилгени маалым.
1918 жылы Георгий тасмасына большевиктер тыюу салган. Согуш учурунда эч ким Георгий тасмасын таккан эмес. Бул тасманы тескерисинче СССРге душмандык кылган генерал Власовтун аскерлери тагынчу. Демек, совет бийлиги учурунда 45 жыл бою эч кандай Георгий тасмасы жок эле жеңиш күнү белгиленип келген. Бул тасма көптөгөн эски совет өлкөлөрүндө илимий коомчулук тарабынан империалистик жана колониялдык саясаттын символу катары кабыл алынса да, өз аталарынын мурасын унуткан карапайым коомчулук бул тасманын тарыхын биле бербейт. Көптөгөн өлкөлөрдө Георгий тасмасын тагынууга тыюу салынган. Орто Азия өлкөлөрүнүн ичинде Кыргызстандан башка көпчүлүгүндө жазылбаган тыюу мыйзамы иштейт. 9 май күнү көптөгөн жарандарыбыз Өчпөс от деп аталган мемориалдык комплекске гүлчамбар коюп жүрөт. Кыргыздарга бул жөрөлгө совет бийлиги тушунда өткөн. Бирок совет бийлиги өзү деле бул жөрөлгөсүз эле 30-жу жылга жакын жеңиш майрамын майрамдап келген. Православ орустар тээ илгертеден эле өлгөн адамга шам коюп келишкен. Индоевропалык элдер от магиялык жана сакралдык мааниге ээ экендигине терең ишенишкен жана оургандарды от менен дарылаган. Ирандын отпарастары бир гана үйдө эмес, жада калса сыйынуучу жайдагы, башкача айтканда храмдын отундагы өчүргөн эмес. Римдеги Веста кудайчасынын храмында да өчпөс от жанып турган. Индуизм ишенимдегилер үчүн да от ыйык мааниге ээ. Жада калса адам өлгөндөн кийин өрттөй турган от да храмдагы өчпөс оттон алынып келинет. Ал оттун өчпөй, сакталып турушун атайын кастадагы адамдар камсыздайт. Дал ошолордун мээнети менен ал от миңдеген жылдардан бери өчпөй келет. Буга кошумча байыркы антикалык грек ишениминдеги Олимп отун баары эле билсе керек. Монотеизмди карманган иудаизм, христианчылык жана исламдын көз карашында негиз эле өчпөс от түшүнүгү терс мааниге ээ. Анткени чындап түбөлүктүү өчпөгөн от бир гана тозок оту деп эсептелинет. Демек, өчпөс от түшүнүгү бул тозоктогу азаптын бир бөлүгүн ыйыкташтырууга барабар. Кызыл түстөгү от тозоктун, өлүмдүн, кыйроонун, кандын символу. Ал эми жашыл түс жашоонун, бейиштин, молчулуктун символу. Адамга башкы душман болгон шайтандын жана жиндердин субстанциясы да от экендиги белгилүү. Оттун символикасы пирамида жана ар дайым өйдөгө карай бийиктеп турат. Ошол эле кезде пирамида текеберчиликтин, бийиктиктин да символу. Шайтандын текебердигинин айынан жазаланганын эске алсак, бул символика бекеринен тандалган эмес го деген ой келет. Шаманизмде да оттун орду чоң. Бир дагы ритуал отсуз өтпөйт. Сөзсүз түрдө от жагылып, аны тегеренип айлануу жана бакшылардын транс абалындагы бийлери менен коштолот. Совет бийлигинин мурасы катары эсептелинген жайкы лагердеги коштошуу отун жагуу дагы эски ишенимдин калдыгы катары караса керек. Бул символикалык гана тарабы. Эми каражат жагындагы эсептеп көрөлү. Бир жылына орточо эсеп менен Бишкектеги өчпөс оттун күйүп туруусун камсыз кылууга 120 000 сомдук 12 тонна суютулган газ сарпталат экен. Өчпөс отко орточо 30 үй бүлөнүн бир жылдык газы коротулат. Жөн эле куру абага газ жагуу ысырапкерчилик эмеспи? Анын ордуна 300 үй бүлөнү газга туташтырып, ошолордун үйүн жылуулап, тамак жасап жегенге шарт түзүп койсок болбойт беле? Тирүүлөр жылуулук жок өлүп жатканда өлгөндөргө от жаккандан эмне пайда? 9 май күнү кыргыз үчүн апаат күн. Анткени кыргыздар ири саясий державалардын оюнунда 100 миңдеген уулунан ажырап, миңдегендери дайынсыз жоголгон жана майып болушкан. Кудайым согуш деген балени элибизден алыс кылып, тынчтык насип этсин. Куралдын үнү эмес, балдардын күлкүсү гана жаңырсын. Урматым менен Нуриет Абдулазиз.